Бул жашоодо бардыгыбыз ушундай бир мыкты ден соолукта боло турган болсок, анда бул жашоодогу өзүнүн жетишкендиктерине, биз максатыбызга жетебиз деген терең ишенчтебиз. Андыктан ардактуу телекөрөрмандар, биздин дагы таң эрте студиябыздан орун алып, үй бүлө баалуулуктары боюнча экенин бир жакшы бир сиздерге кеп кеңеш айтат деп келип калган жайыбыз бар. Андыктан биздин мейманыбыз менен дагы тааныштыралы, ким келип алды деп турсаңыздар, биз тааныштыралы кетели. Анда эмесе биздин мейманыбыз үй бүлө жаатында өзгөчө өзүнүн бир келе жаткан жаңы түзүлүп жаткан буундарга өзүнүн бир мыкты деңгээлде күч кубатын ушундай бир сөзүн айтып келет. Андыктан тааныштыралы, үй бүлө стан окуу борборунун негиздөөчүсү Иман Асылбек уулу бизде конокто. Ассалам алейкум. Алейкум салам, саламатсызбы? Куш келипсиз. Рахмат, куш болду. Таң эрте өзүңүздүн маанайыңыз кандай деген? Алхамдулилла, аябай жакшы. Сиздердин чакырганыңыздар аябай кубандырды. Ошо даярданып, иншалла жакшы маанайда келдик. Жакшы экен. Эми бул мамлекет дейбиз, мамлекеттин ичинде ошол кичинекей бир мамлекет бар да, үй бүлө деген. Бул эки адамдан башы биригип, анан ошондон улам чоң бир мамлекетке чейин түзүлүү, ушундай адамдардан адамга адам кошуу, ушундай бир бул Кудай тарабынан берилген жаратылыш экен. Андыктан ушул жаратылышты кээ бирде мындай сындырып, ушундай ажырашууга алып кеткен жайлар болот. Биздин мен суроо берген ушул үй бүлө деген кандай курулуш керек эң биринчи максаты? Бисмиллахиррахманиррахим. Үй бүлө ушундай курулуш керек, эки адам, ошо кыз жана баланын акылы ачсун, акылы менен кармай турган учурда жана даанышманчылык менен негизинен ислам динибиздин жакшы түшүнгөн болуп, баардык тараптуу болуп бириккенде гана үйлөнүш керек деп жана ошол мамлекет түзүлүш керек деп ойлойбуз да. Жакшы. Ушул биздин баягы эң биринчи төрөлгөндө биз деле үй бүлөдөн төрөлөбүз да, Кудай буюрса. Анан ошол төрөлгөн балдарыбыздын деги эле ошол үй бүлөдөгү алгачкы кадамдар кандай болуш керек балага деген? Аябай жакшы суроо. Аллах таала ар бир баланы жаратканда лидердик качество менен жаратат экен. Ошон үчүн жаңы тамак жегенге акылы жок, бир тамак жегим дегенде өзүм жейм дейт да. Биздикилер ошосун мокотобуз да. Колуна бир чаап же өзүбүз беребиз, ылымылык кылып койгондо зерикебиз. Экинчиден эми өзүм басам дейт, бастырбайбыз, жетелейбиз. Анан кийин бир нерсе алганда ушуну кийем дейт, жок сага жарашпайт дейбиз. Ошентип акыры алар 18 чыкканда же ата энесин укпай калып атат, же өзү бир нерсени жакшы кыла албай калып атат да. Ошентип биз аксап калып атабыз да тарбиядачы. Анан бир канча тарбиялар бар. Мисалы баланы урушканда бизде жалпы урушат да, сен жамансың да. Жок, балам сен жакшысың, бирок мына мүнөзүң жаман. Балам сен азаматсың, бирок ушул үйдү таза кармабаганың жаман деп бөлүп урушпайбыз. Экинчиден биз теңейбиз, элдин балдары андай, сен андай эмессиң. Үчүнчүдөн биз аларды дайыма ушинтип үйрөтөбүз: балам сен жакшы оку, сен бай болосуң. Алар эмне, биз диплом бүтүп барабыз, жумушка кирейин десе опытың, тажрыйбаң барбы деп сурайт да. Ушул жерден баары сынай беришет. Себеби кичинекей кезинен машыктырышпайт ошол катасы. Мисалы ошол биз азыркы учурда баягы заман талабына ылайык дейбиз да, кээ бир инсандар айтат экен, ошол бала баягы кичине акыл эс тартып баягы ажатканага барам дегенде, баягы өзүнүн муктаждыгын чечем дегенде айтып, баягы тили чыга элек болсо дагы мүмкүнчүлүгү бар да, баягы түшүндүрүп айтканга. Ошондой убактан баштап бул бала бала бакчага жарап калды деп эле баягы бала бакчага беребиз да. Ошол негизинен туурабы, бала бакчага бериш керекпи, же эми бербей коеюн десе дагы жашоо турмуш тиричилиги өсүш керек да. Негизи бирок баягы баланы үйдө тарбиялаган, өзү тарбиялаган жакшы деп келебиз го, бирок кандай бир чындыгы бар? Биз биздин көз карашта ушундай тарбиялайбыз: бала бакча бул адамдын убактысын, жаш балдарды убактылуу эле сооротуп туруу болуп калган да. Бул биринчи. Экинчи, заманбап бала бакчалар бар, алар балдардын психологиясын өтө көп, жашына туура келбеген маалыматтарды бере берип, психологический жактан жабыркатып коюп атат. Үчүнчү, эң жакшы тарбия кандай десе, ата бабабыздан калган бир кеңешчи кошуп бериш керек. Ошол акырындап үйрөтүш керек. Ар бирине жеке мамиле кылыш керек. Ал эми бала бакчаларда жалпы мамиле кылган үчүн ал жерде өнүгүү болбойт. Болгону ата энелерин келгиче
Алаксытып туру эле бул. Ошондо биз баягы өзүбүз бир кеңешчи менен тарбиялагандан оңурак, дебе? Бул эң жакшы нерсе. Кеңеш падышалар балдарын кеңешчиден тарбиялаткан. Алар убактысы жоктугу биринчиси болсо, экинчиден бала атынын укпайт экен. Мен ушуга дагы кошулду, баягы бир суроо жаралды да, ушул менен кошулду. Башка бир чет мамлекеттерде баягы акчалуу бардар үй бөлөдө, балдарын атайын жалдама үйүнө бир жалдап келип бактыртып ушундай кылат го. Анан баягы ошол бала кийин жанагы эгоист, өзүмчүлдүк деген тарбия алып калат деген да маалымат болуп калды да. Ооба, бул араб мамлекеттеринде мисалы көбүнчө бай мамлекеттерде ошондой үй кызматкеринин баласын тарбиялаганын берет, бирок ал эмне кылат? Ал дагы бала бакчанын түрүндө алаксытып эле берет. Ал эми тарбия кандай болуш керек десе, ошол үч нерсеге көңүл буруш керек. Анын ой жүгүртүүсүн, өсүшүнө, атынын сыйлаш, бир Аллах тааладан коркуш, башка эч нерседен коркпошо кичинекейсинен тарбия берүү, экинчиси болсо ден соолугуна кам көргөндү үйрөтүү, үчүнчүсүндөн болсо жаш кезинен акча кармаганга үйрөтүү да. А бирок ушул нерсени берби, кандай кылып тарбиялабы, ал бала сиз айткандай өзүмчүл болуп калат да. Себеби бизде бул жанагы кеңешчи дегениңизге дагы кошулуп жатам да. Себеби биздин Манас эпосубузда дагы Манас баягы бала чагында аябай тентек ушундай бир атасын баягы өкүнтүйгөнгө чейин убакытка чейин алып барган учурда анан баягы Бокмурун деген бир жылкычы башка жакта бир өзүнүн бир тажрыйбасы мол ушул ат үстүндө жоого дайындыктарга дайындалган инсанга берип тарбиялады эмеспи? Ошондо баягы баатырдык мүнөз чыгат да. Анан баягы ушул кеңешчи дайындоо дегенге мен ушул жагына кошулуп кетип жатам да. Анан дагы бир жагдай ошол балдардын мисалы азыр көбүн эле көбүнесе ошо бала бакчага берүү анан ошол кеңешчи дайындоодо мисалы каражат маселеси келип калат да. Жаңы жаш үй бүлө кандай бир каражат булактарды каяктан алып табыш керек, эмнеден башташ керек мисалы жаңы жаш үй бүлө? Туура, бир ачуу болсо да бир чындык айтышым керек да. Африка өлкөлөрү эмне үчүн чакыр десе, көпчүлүгү жооп беришет. Аларды Америка жана башка баскан өлкөлөр баалуу нерселерин тартып кеткен эле да. Бул биринчи эле тарабы да. Экинчи тарабы эмне үчүн өнүкпөйт, кордук көрсө жалкоо. Менин тааныштарым бар Африкада бизнес кылган. Алар айтат 30 чакты бир айылда отурса айтасың дейт эркектерине, ушул жерге барыңарга күрөк сатып берейин, керектүү эмеректи алып берейин, адисти таап берейин, ушул жер кассаңар 100 метрден суу чыгасы, 2 ай кассаңар чыгарасыңар десе, жок өзүң казып бер, болсо чалчы ичкениңиз жакшы дейт да. Экинчи болсо Орто Азиядагылар жалкоолук боюнча экинчи орунда турабыз. Биз. Биз жан кыйналса эле бирөөнүн колуна кызматка барабыз. Ооба. Анан чын бир жалпак сөз менен айтканда сөгүп келебиз, экинчи барган жерим ошол болсун деп топтогон акчабызды короткондон кийин кайра эле куруп корчулукка кете беребиз да. Эми жаш үй бүлөлөр эмне кылыш керек? Биринчиден бир учурда эң аз деген 4 жумуш менен алек болуш керек. Бул күч жетет жалкоолуктан эле да. Бир бизде кандай бир дыйканчылык кылат, кечке наалып отурат, эмне өлүп кетейин депчи, кире эле кечке жашап кечке жүрөм, сен түшүнбөйсүң көрүнөм депчи. Ал жалкоолуктун эле бир шылтоосу. Экинчиден үй бүлөдө акча болуш үчүн ынтымак болуш керек. Ынтымак болуш үчүн эмне болуш керек десе, бизде туура эмес системалар түзүлүп калган. Эркек иштейт, аялына акча берет. Аял акча деген ушундай нерсе, жөн турса азайып берет өзүнчө эле. Эч ким түшүндүрө албайт. Акчасы королуп кетет, эркек кайра өзү сурайт. Келсе акча жок, уруш чыгат. Ошонун алдын алыш үчүн биз кеңеш беребиз. Биринчи, эркек акчаны карап, канча акчасы бар экенин аялына айтпаш керек өмүрүнүн аягына чейин. Экинчиден аялдары досторуна, курдаштарына жолукканда көп акчалар көргөндө нафси бузулуп кетпеш үчүн өзүнүн чакан шотун ачып бериш керек. Мисалы 50 000, 15 000 баштап 50 000 чейин ошондо көңүл ток жүрөт. Магазинге кирсе, мисалы бир буюм алыш керек болсо, подружкага алса, ал албаса да көңүл ток, себеби акчасы бар. Үчүнчүдөн аял качан акчаны кармаш керексе, ошол бир айлыкка азык түлүккө жете турган акчаны бериш керек, анан эркек ал жөнүндө сурабаш керек да. Аял жеткириш керек. Ушул нерсени колдонбосо 70% уруштар ушунун айынан чыгат. Ушул нерсени кылса, бир
bir uçurda 4 жумуш айлык болуш керек жумуш менен жана ушул системаны үйбүлөгө киргизиш керек. Анан жалкоолонбош керек. Эртеден баштап кечке чейин эмгек кылыш керек. Баягы 4 жумуш деп айтыңызбы? Мен башында баягы кантип бир эле жумушта иштесең айлык маянаң мол айнектин артында тургандай эле айдан ашык көрүнүп турса кантип айтпай коюуга мүмкүн болот дегенде баягы көрсө 4 жумуш менен бир булактарды топтоп анан бир эки гана жумуштун акчасын көрсөтүп койсок калганын баягы эки жакка жеткирүүгө биздин милдет экен да. Жада калса ошол айтыш керек башында элечи мен канча акча тапсам сураба деп айтса болот да башында түшүндүрсө түшүнөт. Анткени бул эмне болот? Чынында ишенген адамыңа белгилүү бир сырын айтсаң ошо менен сен кагуу жеп калышы мүмкүн. Мисалы качан акчаны аял кармаганда дайым эле акча турбайт да азайганда анын үнү сиздин үнүңүздөн күйөөсүнүн үнүнөн бийик чыга баштайт да. Болбосо ишенип акча бергенбиз. Ошонун алдын алып эркек өзү кыйналыш керек. Квартирага жетпей атабы ал өзү сезиш керек. Себеби эки кошо сезгенден кийин ада өкүнүч пайда болот. Ошентип биз жакшы жүрөк, жакшы жүрүм турумубуз менен ак көңүлдүүбүз менен кылган мамилебиз кайта өзүбүзгө туура эмес болуп кайтып келет да. Бунун бардыгы бул система. Мамлекетте деле жакшы система болсо ал өнүгөт. Туура эмес система болсо ал чөгөт. Анан дагы үй бүлөдө акчаны жакшы кармаш үчүн бир сыр болуп айта кетейин. Ар бир ата эне бир иш менен алек болот. Ошол ишин эле эки эсе көп кылса баласы үчүн төрөлгөндөн баштап кам көрүш керек. Ошонун бюджетин көбөйтүш бериш керек. Мисалы картошка айдаш 1 гектар, 1,5 гектар айдасын ошо баланын эмесинин эмгегин тийбесин. 18ге чыккыча кылсын. Бул биринчиден кандай жумуш болбосун. Айдоочу болобу, дагы эптеп бир машина алыш керек жана баласынын атына кылып түшкөн каражат ага которушу кичинекейине кылса болот. Биздики кандай чоңго чейин болот да деп коротуп беребиз. Ошон үчүн тапкандарда береке болбойт. Биз канчалык ушундай нерсе бар канча көп айлык тапсаң ошончо коротуп бересиң да. Аны эмне үчүн мамлекет кедей болсо дагы жазыш керек киреше чыгашаларын. Ошол бар бир бай үй бүлөнүн киреше чыгашасы жазылат да. Акча жетпеген үй бүлөдө киреше чыгаша жазылбайт. Айына бир жолу отчет болот. Күн сайын жазылбайт да. Ошон үчүн бул да бир катасы да. Жөнөкөй болушу мүмкүн, бирок бунун таасири натыйжасы өтө чоң болот. Ошон үчүн киреше чыгашаларды жазып, байкындай үйдөгү системаны киргизип, бир учурда 4 жумуш менен алек болсо болот. Мен бир мисал келтирип кетейин. Мен чет мамлекеттер бат-бат жыл сайын бирден чыгып турам. Мисалы араб өлкөлөрүнө көп чыгам да, өнүккөн, бай. Ошолорду ойлойт элем да, 10,000 доллар алып алып эле жатышат депчи. Себеби ошолор бир учурда 4 жумуш кылат экен. Мисалы менин бир таанышым өзү полиция болуп иштейт. Достору менен бир кафе ачып ага шерик. Сырттан келген үй кызматкерлерин алып келүүчү компанияга дагы бир досуна шерик. Мароккодо 400-500 коюуга бактырат. Анан ар кандай балуу кагаздарга инвестиция кылат. Ошентип бир учурда кылат. Ал айтат, биз антпесек дейт, 10,000 долларыбыз бизге дейт. Бир айына 10,000 сомдо эле силерде дейт да. Ошондо кылса болот. Болгону биз жалкоо экенбиз да. Бирок акырындык менен өтүп бараткандай, себеби баягы бир карасаң бир адам бул жумушта жүргөн болот, бир карасаң бул жумушта себеби баягы жетишип аткан учурунда байкап да калган жайыбыз бар. Мен суроо берейин деп атам, баягы биздин телеграммандарда бул ким баягы үй бүлө жөнүндө эмнени айтып атат деп мен бул жогоруда таныштырганды айтпадымбы, үй бүлө санын борбор негизде түзөтүпчү. Ошол негиз борборду кантип бир идея кандай келип чыкты, ушул үй бүлөнүн баалыктары үй бүлө жөнүндөн кандай бир ой келди сизге? Бул мен көптөн бери ойлончу жүрөт элем. Биз ачканга чейин 5 жыл алдын ушу ой келди да бизге. 2021 жылы ачылдык. Эмне үчүн биздин мамлекеттеги адамдар эми Япония робот чыгарса баарыбыз таң калабыз да. Робот чыгалыптыр, кандай нерсе экен деп. Бирок бизде Аллах тааланын амири менен ушундай энелерибиз уникалдуу бала төрөп атат да. Ошолор тарбияланып атат. Бирок университеттерибиз ачылып атат. Анан кийин эмне болот? Ошол үй бүлө уникалдуу жаралган.
Bir başka mamlekettirin ekonomikasını kod kötörüş üçün Angliya, Koreya, Turcia, Rossiya barına kulçuluğa getip kaldı. Amin aytın. Bular demine, bir üybülü törülü, kurulat, atasından kalan üyde epte jaşayt köbü. Üç erkek bala bolsa, ekosu üysüz kalat, al sırtta jürüt, barı sırtta. An akırında, alar da atasında kalıp bir üyüge jetkenden kiyin, boldu, jaşosu, ömür ötüp kettü. Ошентип кайталап кулчулуктун алдына кулчулук болот экенин ойлодум. Эгер муну алдын алыш үчүн кандай кылыш керек? Эми бийликке бара албасак, же бир чоң нерсе өзгөртө албасак, аз да болсо коомдо өнүксүн деп үйбүлөстөн деп окуп барып ачтым. Тайм бир ар бир кичинекей мамлекет өнүккөн болгон болсо, мамлекетсиз өнүгүшүнө ишеним да. Менин максатым 1 миллион үйбүлөнү миллионер кылып тарбиялап алсам, Аллах кааласа. Ошондо ар бир үйбүлө 5000 адамды жумуш калса, биздин 5 миллион адамыбыз жумуш менен камсыз болот. Калган 1 миллионубуз болсо, карылар болот. Бизде эмне болот? Менин максатым ошол үй-бүлөнү өнүктүрүш керек. Анын балдары биздикинелер ниетибиз бузук болуп атат да. Балам чоңойгондо бир жери жакшы жери ишке киресин. Бул деген сөз жакшы кул болосун деген сөз. Ошентип атып, баарын кулчулукка тарбиялап атабыз. Ошон үчүн мен азыр менин бай өлкөдөгү тааныштарым айтат, кедей керек дейт. Себеби үй шыпырыш керек, коро тазалаш керек, бизге окшогон мамлекеттердин көчөлөрүн тазалаш керек, компанияларын иштеш керек дейт да. Бирок биз бай болушубуз керек дейт да. Мен дагы ошентип үйрөтөтүм. Биздин ар бир кыргызыбыз балдары, кыздары бай болуп жашашы керек. Анткени бир эле нерсе айтайын, баласы оңго чыкканга чейин көпчүлүк ата-энелер 80% 100-150 миң сом коротот. Жөн эле оюнчугуна, ар жакка бар эс алдырганына, ашыкча нерсе сатып бергени. Бир сөз бар. Сен пайдасыз нерсе сатып алсаң, келечекте өзүңө керектүү нерсени сатышка мажбур болосуң дейт. Биздин жаш ушундай болот. Ошонун негизинде мен үй-бүлөлөрдү күчтүү кылсак, андан кийин балдары 20'ға жеткенче миллионер кылып тарбиялсак, жумуш берүүчү бол. Алла кааласа бир 10-15 жылда биз өнүккөн мамлекетке айланып кетсек болот. Биз баягы мамлекеттен эмес, өзүбүздүн үйүбүздөгү кичинекей мамлекеттен баштасак керек экен да. Жакшы бир жакшы нерсени айтып кеттиңиз. Ошол сиздин баягы негиздеген борбордо канча команда иштейт, анан сиз баягы жалгыз тарак бак болбойт деп айтып коюп, анан сиздин ошол ишмердүүлүгүңүзгө кимдер баа берип, колдоп тургандар кимдер? Биз азыр ишмердүүлүгүбүзгө эч кимден жардам сурабайбыз, Аллага шүгүр. Бардыгын өзүм демөөрчүмүн. Бизде 7 адам иштейбиз. Өтө көп элибизге бакын жаңы ачылган болгон үчүн баягындай көп жактан реклама кыла элекпиз. 7 адам иштейбиз. Ошо юрист, врач, психолог жана тилчилерибиз бар. Булар менен бир команда болуп иштейбиз. Себеби азыр баягындай биз чоң компания болуп же чоң борбор болуп ачыла элекпиз. Бирок келечекте максаттарыбыз бар дагы кеңейгенге. Жакшы экен. Сиздерге мисалы ошол үй бүлөдөндөр маселе жаралып аткан болсо, же болбосо бир үй бүлөдө бир кандайдыр бир керектүү кеп кеңештерди алабыз деген инсандар болсо, сиздерге кайрылса болот экен да? Ооба, бизге кайрылса болот, дайым айтып келебиз. Адамдарда бир кеңешчи жетишпейт да, чынында ошону баалайбыз. Жөн эле жатышат, баласы ооруп жатат. Мисалы, бизде Бишкекте үйүбүз жок, бара албайбыз, акчабыз жок деп мисалда. Андай адамдар кайрылса болот. Биз жол көрсөтүп беребиз. Кайсы жерде үй кеңеш арзанга үй тапса болот, кайсы клиника жакшы, ошодон бери ажырашам деп иш эмеспи. Көпчүлүгүн эжелерибиз келет көз жаш төгүпчү. Алардын баарын биздин максат ошо үй бүлөнү бекемдеп калыш. Аларга да кеңеш беребиз да. Биз болушунча ажырашпашка аракет кылабыз. Ошентип канчалаган үй бүлөлөрдү ажыраштырбай аман алып калышына себепчи болуп жатабыз. Бул мен үчүн кубанып жатабыз. Аябай кубанабыз да биздин ишмердүүлүк. Биз алардын психологиялык жактан, материалдык жактан, барчы жактан колдоо алган аракет кылабыз. Бизге ошондо кайрылса болот. Ар кандай темада үй бүлө багытында. Жакшы экен, үй бүлө бүтүндүгү бул мамлекеттин бүтүндүгү деп айтабыз. Эми ошол үй бүлөдө, ушул мамлекетте жашаган инсандарыбыз бар да, ошол жана жогоруда айтылгандай эле жумушка, ишмердүүлүккө бир талпынбаган, менде жок болсо эмне кылайын,
мен бир кесипке билбейм, же болбосо бир дипломом жок деген бир суроолор, же болбосо ушундай бир жооптор бар да, сен неге иштебейсиң дегендечи, сен деле бир адамдап эмгек кылсаң болот го, жок мен эчтеке мүмкүнчүлүгүм жок болсо эмне кылайын деген сөздөр бар да, ошондой инсандарга сиз кандай кеңеш берет элеңиз? Алардын биз айтат элек, бизге да ошондой болуп келишет. Sen айткан кол сөз болгону менен биз кылганда эч нерсе жок да деп. Бул жерден чыгабыз, акчабыз жок. Мен айтат элем, бир Кореяны мисал кылып берейин. Кореяга жумушка барышат. Барганда алар эмне кылат? Ишин кылып бүтүп, ушинтип отура албайсың да. Кореец келет айтат: "Эмне турасың? Жумуш жок." Анда шыпыр калдагы, шыпыр. Таза жер шыпырта берет дейт. Анда шыпыр бүткөн эмне кылып турасың десе, иш жок болсо, шыпыр таза болсо, анда жөн басып тур дейт. Кыргыздар отурбаш керек. Отурбаш керек. Биз ошентип айтабыз. Чык, изде. Издесе табат. Кими эксе алат. Биз аларга кеңеш берет элек. Алар жалкоолун эле эмес да, биз айтабыз. Эгерде өзүңүздүн жашооңузду ушундай жалкоолук менен байласаңыз, биз эч качан жардам бере албайбыз. Бирок эмне десе, биз жөнөкөй эле мисал айтам. Дордойго бар. Самса же шашлык саткандар шашлыгын самсасын сатып алып отурат. Сура, ар бирин сатып берсең канча 5 сомдон деп айтат да. Барыш десең күнүнө 100 дана сатса 500 сомдон, бул 15 000 айлык. Бирок ушинтип жол көрсөтөбүз. Биз эч качан акча бербейбиз. Акча тапкан жолдорун жок деген биз 30 идеябыз бар да. Ошонун бирөөсүн кылса табат. Ошого жумшай беребиз. А жок, такыр эле болбосо айла жок айтабыз. Биз сизге жардам бере албайбыз. Баягы чындыгында мен сизди көрүп турам да, сизди көрүп дагы таасирленген инсандар көп болсо керек э, мисалы эми сиздин өзүңүз боюнча бир аз кененирээк айтып берсеңиз. Мен эмне адамдарга үйрөтсөм жана кандай адамдар ишке алсам, ошолор башынан өткөрбөгөн нерсени үйрөттүрбөйбүз да, бул 90%. Мисалы мен өзүм бир учурда 4 жумуш менен алектенем. Жана менин кылган иш аракетим мени көрүп адамдардын көпчүлүгү чында таасир алат да. Себебин айтсам, мисалы мага келишет. Алтысан аман. Айтат, мен иш кыла албайм. Бирок мен колум протез. Бирок мен айтып берем, кандай жумуш кылганын көргөндө уялып кетишет да. Ушул менин бир жалпак менен айтканда, жалпак тил менен айтканда, бул менин сырым да. Адамдарды шыктандыра турган. Айтсам, эгер сен ушундай кылбасаң, мен жөн эле жүрөкмүн дейт да. Кете берейин деп кетип калат, көп суроо берместен. Анан келери үйрөнүшөт. Келип үйрөнгөндөр Аллага шүгүр. Жаш ушул биздин сыймыктан айта турган нерсе, 17 жашар карындашыбыз өзүнүн магазинин ачты. 16 жашар инибиз, 16 жашында азыр 17 чыгып калды. Ал Россияда жумушта иштейт, бирок жакшы жумушта. Эми эрте жашынан жумушка кире да. Ушул сыяктуу көп мисалдарыбыз бар. Жада калса кичинекей балдар 7 жаштан баштап тарбиялайбыз, ата энелерине түшүндүрөбүз, ошол балдардын 2-3 жылда 100 000 бюджети пайда болуп баштайт. Ар кандай жолдор бар. Анан айтышат, бир такыр эле келишет да, сиз айтканча акчам жок. Сен айткандай банктан алса арам, же болбосо бербейт бизге, эч нерсе жок. Биз айтабыз, танышың бар, бар канча? 200 танышым бар. Хорош, жакшы. 200 танышым болсо, авторитетиң бар болсо, бизде деле кадыр бар, бар. Ар бирине 1000 сомдон сурасаң, 200 000 аласың. Иш кыл. Бул эң жөнөкөй нерсе. Алар сени сурабайт, банк сыяктуу болуп, артынан кубалабайт деп түшүндүрөбүз. Ушуну кылгандар дагы Аллага шүгүр. Өзүнүн баягы нөлдөн акча тап дейт го. Биз ушул сырды үйрөтөбүз. Жакшы экен. Биз эми үй бүлөнүн ушундай бир ички кандай акча табыш керек экенин айтып жатабыз. Эми ошол сиздерге кайрылып жаткан Кыргызстандын ичиндеги ушу жаштарбы же орто муунбу деги эле эки ажырым оюнга түшүп кеткен, ажырашып алып келген сиздер баягы статистика катары чыгарып көрдүңүздөрбү? Ошол багытта үй иш алып барып аткандан кийин кандай, эмне себептен экен, канча кетип атыптыр, күнүнө канча бир жаштарбы, орто муундарбы, эмне себептен ажырашып аткан себебин издеп көрдүңүздөрбү? Ооба, биринчиден статистикага токтоло кетели. Ар бир үйлөнгөн 4 жаш жубайдын бирөөсү ажырашып кеткен бир жылдын ичинде. Төрөлгөн 50% балдардын атасы жок азыр тилекке каршы. Анын 50%, 25% ким эч ким билбейт атасы ким экенин.
Ошончолук биз өкүнүчтүү бир бул биздин келечегибиз боло турган коом. Ушул нерсеге ушундай болгону бул трагедия болот. Булардын алдын алган эмне? Биринчиден жалкоолук. Экинчиден үй бүлөнү куруп аткан эркек жоопкерчилик да, ошол жоопкерчиликти билбейт да. Кичине башына кыйынчылык келген аялга арта салып качып кетиш керек. Үчүнчүдөн эч ким ден соолуна көңүл бурбайт. Анан жашы балда туура албай калат, ден соолугу чын. Же болбосо ошол жашоонун мамлекет дагы чынында ачуу болсо ачыш керек, жакшы шарт түз бербеген үчүн ушул нерселер болуп жатат. Мамлекеттин бир жаман жери булар банктарды ачып койгону. Мен дайым айтам да. Банк адамдарды алаксытып туруучу жана кулга айлануучу система болуп эсептелинет. Барасың, аласың, карыз болуп ошого иштеп бере бересиң. Өмүрүң өткөн, анын баласы ушундай болот. Ушул көп факторлор бар, эң негизгисилер ушундай. Ошолордун айынан ажырашуулар болуп жатат. Анан биз эркектик жоопкерчиликти аялга арта салган айынан болуп жатат да. Чын-чынында биздин эжелерибизге рахмат айтышыбыз керек. Кыргызстандын бюджетинин сакталышына сырттан келген акчалардын көпчүлүгү аялдар жиберет. А эркектер жөн эле коротот көпчүлүк. Ошондой өкүнүчтүү болуп жатат. Ушул нерсени алдын алса болобу десе, болот да. Ар бир бизде ушундай система кечкет. Ар бир үйлөнгөн эки жаш медициналык жактан текшерилгенден баш кошулушу жана ажырашып кетип аткан учурда жоопкерчилик болуш үчүн себеби эркек тарапта болго турган болсо аялга канча миллион акча төлөшү жана болсо алардын ынтымакта болуш үчүн мамлекет тараптан жардам болуш керек. 5% акча бөлүнүш керек. Ушул сыяктуу нерселерди ишке киргизбесек жана биз ушундай долбоорлорду ишке ашырышыбыз керек. Ар бир бала 20га чыккача миллионер болгонго шартта түзүп бериш керек. Ошолор качан жөнгө киргенде ушул нерселер токтойт экен. Болбосо бул нерсе күндөн күнгө көбөйө берет. Жакшы, биз сиз менен маектешип отурсак баягы бул күндөр дагы жетишпей калышы мүмкүн, себеби өтө көйгөйүү маселе. Сиздер мындай жетканда мамлекеттин жүгүн өзүңүздөр мойнуңуздарга алып атасыздар. Биз өзгөчө кубанычта отурабыз, себеби ушундай бир кыргыз элине бул мекенчилдик деген сезим менен ушундай жазалып жатканыңызга сизге терең ырасык билдиребиз. Өзгөчө кыргыз элинин атынан жана биздин өзүбүздүн атыбыздан элге кайрылуу жасап, элге ушундай бир каалоо тилек айтып кетсеңиз болот. Урматтуу кыргыз эли, сиздерди ушул убакыттан пайдаланып, ушул мүмкүнчүлүктөн пайдаланып, ар бир үй бүлөңүздөрдү ата энелерге кайрылып кетет элем. Сиздер президентсиздер, аялыңызда премьер министр. Ушул өлкөнү өнүктүрө албасаңыздар, демек сиздердин кеңешиңиздер жок. Жана ушул кичинекей мамлекетти өнүктүрө албасаңыздар, сиздер чоң аттуу башчыларга сын айтканга акыңыздар жок. Ошон үчүн сиздер балдарыңыздарды таштап качып кете албайсыздар. Бирок ошол мамлекетти 10 жылдын ичинде өнүктүрө албасаңыздар, демек сиздер жакшы эмес падыша же болсо премьер министр же президент болуңуздар. Ошого иншалла аракет кылыңыздар, жакшы кеңешчилерди табыңыздар. Ошол балдарыңыздарды 20-чыгача миллионер кылсаңыздар, буюрса балдарыңыз сиздерге жакшы күндөрдү көрүшүңүздөргө себеп болот. Ассаламу алейкум, рахматуллах. Алейкум ассалам. Жакшы ишиңиздерге ийгилик каалайбыз. Эл жүгүн көтөргөн мыкты инсандарды тарбиялап, дагы да кыргыздын жерин келбиреткен мыкты инсандар болуп жүрөбүз деп кеңеш тилек айтмакчы болсок. Аллах разы болсун, чоң рахмат. Рахмат. Урматтуу теле көрөрмандар, мына ушундай бизде мыкты бир үй бүлө балдыктарын же болбосо үйдө бир кандай ата болуш керек, кандай эне болуш керек деген бир ташка тамга баскандай баса белгилеп өзүнүн таң эрте бир жакшы сөздөрүн айтып кеткен биздин мыкты мейманыбыз болду. Үй бүлөсүн окуу борборунун негиздөөчүсү Ийман Асылбек уулу бизде конокто болду.